Достор, могул жерде Glow Life деген приложениядан аябай кеч топтолот экен акча. И бул жерден, өзүңөр билгендей эле, 2 саатка бизге 100 000 берет экен 7 күн бою. 7 күндөн кийин түшөт экен. Андан сырткары мындай заданиялар бар экен. Азыр бул жактан акчабызды чыгарып коебуз. Так, акча чыгарыш үчүн бул withdraw басабыз. Андан кийин бул жерде бизде 1 039 800 болду. Могул жерде белгилеш керек экен. Тоголок чыгат окшойт эмеси. Белгилебей эле койсомчу, баары чыга эле дейм да. Белгилебей эле мынаны басып туруп, Эпейге чыгарса болот экен, Binanceга, USDT TRC20, PayPalга чыгарса болот экен. Binance дегенди тандап көрөлүчү. Binance белгилебесең, жанбайт экен. Окейди басабыз. Бул жерге Binance ID дейт. Binance IDни жазайлы. Так, Binance ID 39436418. Ушул IDни жазабыз. Бул жерге аты жөнүбүздү жазат экенбиз Binanceдагы. Анан окейди басып коебуз. Комиссия канча дейт? Комиссия 1 000 830 эле болуп калат экен. Ошондо бул жерде 24 сааттын ичинде келип түшөт экен. Комиссия көп ошондо. Давайте Binanceдан башка USDT TRC20 тандап көрөйлү. TRC20 адрес жазайлы. Бул деле ошондой экен, разницасы жок экен. Андан көрө Билайнга чыгара берген оң. Билайнга дедим го, Binanceга. Окей, миллион монетабыз 8.30 болуп эле түшөт экен. Бул дагы аябай кеч топтолот экен, еще кеч топтолот экен. Анан акча чыгарууда 30 реферал болмой сайын акчаңар чыкпайт экен. Бул жакта 30 реферал же 10 долларлык, хотя миллион, 10 доллар эмес, миллион неме монета алышыбыз керек экен подарок аркылуучу. Бирок кийинки акча чыгарганда бул шарттарды сурабайт экен. Эми 24 сааттын ичинде түшөт деди. Ошон үчүн неме кылабыз, күтөбүз, билбейм.